Жал объектиси Кыргызстандагы мега долбоорлордун бири. Себеп дегенде, 6,5 гектар жерде жайгашкан объектилердин бири, эң чоң микрорайон. Жана ушул объектиде бизде кирпичный кладкалар кантип салынат, кантип коюлат, учурда ошол тууралуу силерге бүгүн кызыктуу маалыматтар менен бөлүшөбүз. Жана биздин компанияда 8 жылдан бери эмгектенип келе жаткан Бакир байке менен тааныштырабыз. Ассаламу алейкум! Бизде эң башкы бригадир. Бүгүн буну бул жериңи бүтөсүңбү? Азыр мына сетка коюп кеткен. Мен өзү стройкада жашыман эле, сегизинчи класс бүткөндөн кийин эле ошо Оштогу КПТУ 12-училищеда окуганмын да. Азыр 58, 59га чыга турган болсом, 40 жылдан ашык домостроительный компанияда иштедим. Стройкада өмүр бою иштеп келатам, мындайча айтканда. Биз эми азыркы учурда 14-кабатка чыктык. Бул С блок жалдагы. Айтсаңыз, бул жакта эмне иштер жүрүп атат ошо? Бул жерде азыр кирпичный кладка жүрүп атат. В основном азыр кирпичный кладка бизде внутренний работа болуп эсептелет. Ошо азыр ар бир этаждагы квартирага бөлүнөт, кирпичный кладка менен бөлүнөт. Эми айтсаңыз, мен мисалы кардар болсом, ушул өзүмө батир издеп атам. Стройка болуп аткан учурда келгенде ушу кирпичный кладканын эмнелерине көңүл бурушум керек? В основном мына армированияга көңүл буруш керек. Армирование жакшы болсо, ошондо кирпичный кладканын прочносту жакшы болот да. Анан кийин комната стенанын тегиздиктерин, мына тегиз стеналар. Тегиз болуш керек. Тегиз болуш керек. Мына азыр С блок акыркы этажы, крышасы бүткөндөн кийин уже наружный иштери башталат. Айтсаңыз, азыр ушул жал объектисиндеги кайсыл этаптардагы, кайсыл жактарда кирпичный кладкалар бүтүп атат, кайсыл блоктордо? Биринчи этаптагы ошо кладка этабы. Азыр баардык ушул жал 15теги объектилердин баардыгында жүрүп атат. Жок дегенде, азыр сегиз бригада иштеп атат кирпичный кладкада. Азыр эч кимге билинбегени менен баардыгы внутренний иштер бүтүп атат кладка. Ихлас компаниясы основном ошо курулуш компания болгондуктан, кирпичный кладкага тышкан кирпичтен курганга аракет кылып атат. Кээ бир компанияларга окшоп газоблок, пеноблок менен курганга аракет кылбайт. Кирпичный кладка бул тышкан кирпичтер, качествосу жакшы кирпичтерге көңүл бурат ошого.